Иракта нааразылыктын курмандыктары 28 кишиге жетти. Иракта өкмөткө каршы митингге чыккандар менен полициянын кагылышуусунда бери дегенде 28 адам каза болуп, 400 киши жаракат алды. Арасында жөнөкөй жарандар да, полиция кызматкерлери да бар. Багдадда коменданттык саат жарыяланганына карабай, 3-октябрда да өкмөткө каршы нааразылык акциялары уланды. Полиция демонстранттарга ок атуучу курал менен көздөн жаш агызган газ колдонду. Иракта бийликке каршы демонстрациялар 1-октябрда башталган. Көчөгө чыккандар коррупцияга, жумушсуздукка, электр энергиясынын жана суунун улам өчүрүлгөнүнө нааразы болуп жатышат. Социалдык тармактарда өкмөттүн отставкасын талап кылган чакырыктар жазыла баштады. Өлкөдө интернет чектелип, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp өңдүү желелерге, мессенджерлерге бөгөт коюлду.